Мен бүгүн 8 мартта айымдарды эмес, мырзаларды куттуктайын деп турам. Себеп дегенде, аталышы айымдардыкы болгону менен 90% мырзалардын, эркектердин эле майрамы. Урматтуу жалпы кыргызстандык мырзалар, сиздер үчүн мына ушундай болгон ден соолукту чыңдоого турниктер, четыре в одном турниктер. Бруска, пресске жана ошондой эле турниктин эки түрү, арт жагында отжимания кыла турган мына ушундай сонун турниктер бар. Өзгөчөлүгү, достор, өзүбүздүн өндүрүш, колдо жасалган российский металлдардан, бийиктиги 2,35. Брус жана турниктер мындай размерлеринде чыгат, мына шатык окшогон жерлер турат. Ошол размерге боюңузга чейин алып коюп, үйүңүздүн бир бурчуна коюп койсоңуз, тура берет, нары өтүп, бери өтүп, турник тартып, ден соолук чыңдай берет. Дагы бир өзгөчөлүгү, достор, бул баардык үй бүлө үчүн боло берет. Жаш балаңыз болобу, өзүңүз болобу, чоң адамдарга, аял кишилерге, баарына боло берет. Жана ошондой эле белинде грыжасы барлар үчүн дагы турникке асылып турса, сонун бир жакшы болот. Ошол андыктан экрандагы номерлерге тезинен байланышыңыздар. Азыркы учурда даяр эки даана турник бар. Кыргызстандын баардык аймактарына жөнөттүрөбүз. Болгон баасы 12 000 сом. WhatsAppка жазыңыздар, Кыргызстан боюнча салып беребиз акысыз.